Суузак районунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү жана райондук милициянын кызматкерлери кармалганын УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Кылмыштуу топтун мүчөлөрү тоноочулук кылган делсе, милиция кызматкерлери алардын кылмышын жашырган деп шектелүүдө. Маалыматта кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча Суузак РЭБинин кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысы жана кол алдындагы 2 кызматкери кармалганы маалым болду. УКМК үстүбүздөгү жылдын декабрында кылмыштуу топтун 10го жакын мүчөсү Суузак районунун Ырыс айыл аймагында ок атуучу жана башка куралдарды колдонуу менен каракчылык кылганын аныктаган. Анын кесепетинен бир жараңы жабырка бычакталып ооруканага жеткирилген. Суузак райондук ички иштер бөлүмүнүн милиция кызматкерлери ошол кездеги жетиштүү материалдарга карабастан оор кылмыш жасаган кылмыштуу топтун мүчөлөрүн табуу жана кармоо боюнча тийиштүү чараларды көрүшпөгөндүгүн айтылат. Райондук милиция кийин издөөдө жүргөн кылмышкерлердин жакындары менен бир нече жолу жолугуп, алар менен өз ара сүйлөшүп, кылмышты жашыруу үчүн талап кылынган паранын суммасын айтышкан деп жазылат маалыматта. УКМКнын маалыматы боюнча милиция кызматкерлери алардын айрымдарын кармап, ок атуучу куралдарын тартып алышкан, бирок тиешелүү процессуалдык документтерди толтурбастан өздөрүнө өткөрүп берген. Суузак РЭБтин ыкчам кызматкерлеринин иш бөлмөсүнөн тинтүү учурунда тапанча табылган. Ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында 9 декабрда каракчылык фактысын жасаган бул топтун 5 мүчөсү кармалган. Учурда бул кылмыштуу топтун жүргөн жерин аныктоо жана башка мүчөлөрүн кармоо боюнча ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Кыргыз-тажик чек арасындагы кагылышта каза болгон жоокер Мирлан Ниязовдун кош бойлуу жубайы Баткендеги аскер бөлүктө 2 баласы менен жашап жатат. Бул туурасында Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамов тармактык комитеттин жыйынында билдирди. Эл өкүлүнүн айтымында мамлекет тарабынан берилген үйдү жоокердин ата-энеси алган. Мамлекеттик курулуш агенттигинин директору Нуртазин Жетибаев бул боюнча кабардар экенин, жергиликтүү бийлик органдары иштеп жатканын айтты. Ал эми президенттин Баткен облусундагы өкүлү Маруфхан Тулаев ал үйдү маркумдун ата-энесине чек ара кызматы берген белгиледи. Облус жетекчилиги аталган маселени карап жатканын кошумчалады. Мамлекет ушуну көзөмөлдөп берсеңер, мындай учурлар мүлк талашып маркумдун канынан жаралган балдарга да бербей алып койгон жагдайлар болот. Акыйкат чечим чыгарыш керек да. Курман болгон жоокерибиз да балдарыбыз кыйналып аскер бөлүгүндө жашап жатканын көрүп тынч жатпаса керек, деди Икрамов. Бишкек шаарындагы мектептердеги карантин бүтүп, окуучулар эртеңден 28 декабрдан тарта кадимки шартта окууга чыгышат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Бишкектеги мектептерде карантин 28 декабрга чейин деп белгиленген. Окуучулар эртеңден тарта 2 күнгө экинчи чейректин жыйынтыгын чыгаруу үчүн окууга барышат. Андан кийин алар 30 декабрда каникулга тарашат деп билдирди министрликтен. Ошондой эле министрлик аймактардагы мектептер 26 декабрдан баштап жарым-жартылай ачылып жаткандыгын жана карантиндин уланар-уланбасын облустук бийлик өзү чечерин кошумчалады. Жалал-Абадтын Суузак районунда келинди өлтүрүп, камыштын арасына таштап кеткенге шектелип, 23 жаштагы жигит кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Суузак райондук ички иштер бөлүмүнө 32 жаштагы эркек киши кайрылган. Ал 23 декабрда болжол менен саат 9:00 чамасында 30 жаштагы аялы төркүнүнө баруусуна айтып, үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз болуп жаткандыгын билдирген. Аталган факт маалыматтардын электрондук журналына катталып, атайын ыкчам тергөө тобу издөө иштерин баштаган. Издөө иштеринин натыйжасында 25 декабрда саат 12:00 чамасында Суузак районунун Атабеков айыл аймагындагы камыштын арасындагы суудан келиндин сөөгү табылган. Сөөктү сырттан кароодо анын мойнунда жоолугу оролуп, чачтары жазылган абалда жаткандыгы байкалган. Жүргүзүлгөн соттук медициналык экспертизанын жүрүшүндө сөөктүн моюн бөлүгүндө муунтулган изи бар экендиги, өлүмүнүн себеби дем ала албай абанын жетишсиздигинен улам келип чыккандыгын аныкталган. Аталган факты кылмыш жаза кодексинин 122 беренесинин адам өлтүрүү негизинде кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмыш ишине шектүү катары Суузак районунун Атабеков айыл аймагынын 23 жаштагы СН аттуу тургуну кармалып, милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Ал өзүнүн көрсөтмөсүндө кылмыш ишти кандай жолдор менен жасагандыгы тууралуу айтып берди.
Учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Кыргызстанда азык-түлүктөрдүн кору жетиштүү. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев билдирди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу мамлекеттик материалдык резервдер фондуна буудайдын, ундун, өсүмдүк майынын жана кум шекердин кору жетиштүү. Азык-түлүк коопсуздугу дагы мамлекеттик коопсуздуктун негизине кирет. Муну эске алуу менен азык-түлүккө болгон кошумча нарк салыгын төлөөдөн бошотуу маселеси каралууда, деди Бакыт Төрөбаев. Ошондой эле эгерде ун чыгаруучу комбинаттарында буудайдын кору түгөнө турган болсо, мамлекеттик материалдык резервдер фондунун кампаларында буудайдын кору жетиштүү экенин кошумчалады. Ал эми өсүмдүк майы боюнча дагы маселе жаралбайт. Матрезервде майдын кору жетиштүү. Бул боюнча май чыгаруучу заводдор менен дагы сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө жана аларда күн караманын кору жетиштүү. Мындан тышкары кум шекер боюнча орчундуу маселе жаралбайт. Быйылкы жылга карата Кошой жана Кайыңдык кант заводдору менен биргеликте 62 000 тонна кум шекер өндүрүлүүдө.